Айтурган 6 жашта күзүндө 1-чи класска баруу үчүн кызыл даярдык көрүүдө. Биздин чыгармачыл топ депутат менен эл менен жолугушууга баратып, жолдон жолуктурдук. Анын окуй турган мектеби алыс жакта жайгашкандыктан канча бир чакырым жолду жөө басып өтөрүн айтты. Каяктан келтасың? Мектептен. Өзүң жалгызбы? Дайыма ушинтип келесиңби? Ооба. Коркпойсуңбу? Бул мектепте айтурган саяктуу окуучулар билим алышат. Советтер мезгилинде салынгандыктан азыркы тапта эскилиги жетип калган. 21-чи кылым, коом өнүгүп, доор бардыгы жетишип турган заман. Бирок ошол эле учурда айыл аймактарда кээ бир жерлерде жетишпеген кемчиликтер да жок эмес. Алсак, биз азыр Өзгөн районундагы Киров айылындагы Кысык Алма мектебинде турабыз. Бул жерде 281 бала билим алат. Мектептин абалы болсо бул, бирок күн суук болсо мугалимдер ошол балдарга билим берүүнүн аракетинде мындай мештерге азыркы күнгө чейин от жагып окутуп келишет. 1967 жылы ачылып, ошондо пайдаланууга берилген экен. Ошол кезден азыркы учурга чейин эч кандай ремонттон оңдоп түзөдөн өтпөй окуучулар окуп келе жатышат. Бирок ата-энелер, мугалимдер кооптонууда. Эгерде көчкү дагы бир нерсе болуп кетсе, коркунуч бар. Чынында эле карасаңыздар, мына акыбал аябай оор. Мисалы, балдарды киргизүүдөн биз айрыкча мына жазгы жаа мезгилинде эми мындай адам жамандык айтып келбейт экен дечи, качанчы мына кокустан бир кишини жерсип келсе кандай болот деген акыбал менен кээде ушундай тобо кирчилке салып да ушул балдар ата-энелер балдарын мектепке жөнөтпөйбүз дегенге чейин барып атышат да. Эми билим берүү мыйзамы ошондой экен, милдеттүү түрдө билим берүү деген. Анан эми ошону аткаруу максатында айрым бир тобокелдиктерге барган учурлар болуп атат. Билим берүү уясы ашар жолу менен бүткөрүлгөн. 2014 жылы курулуш иштери башталып, дубалдары тургузулган. Кийин акча бөлүнбөгөндүктөн токтоп калган. Азыр ичине суу толуп, имараттын урап калуу коркунучу бар. 14 жылдан башталгандан бери мына фундаменти бүтүп, анан кийин мына дубалдары бүткөн дагы сейсмопоясынын жарымы урулган. Эми ошол 3 жыл аралыгында өтүп кетти, үстүндөгү мына үстүндөгү кирпичтер уже курай баштады да. Быйыл эми депутаттын жардамы менен жок дегенде имараттын чатырын жабууга мамлекеттен 1 200 000 сом бөлүнгөн. Негизи толугу менен бүтүргө дагы кошумча 15 000 сом сарпталмакчы. Жана балдар өтө оор шартта. Кышында келсеңиздер аябай мындай ыйлагым келет. Себеби дегенде бүгүн эртең ал урап калышы мүмкүн да. Анан бир кырсык болсо же ал балдар окуп атат. Менин оюмча мунун себеби мындай айыл абдан алыс райондун борборунанчы. Анан көбү элдин үнү жетпей атат да. 300 жакын окуучу билим алган мектепке эл өкүлү заманбап компьютерлерди тапшырды. Назира айым мектептеги шарттын жоктугуна карабай, ат арытып алыс жерден мектепке ат менен келет. Өзү кыргыз тил мугалими. Максаты балдарга татыктуу билим берүү. Айылдан коңшу айылга 3 км жолду басып өтүш керек. Анын үчүн мына ушундай атты минип алып, машинага барабыз. Авто унаасына, андан кийин атты минип келип, байлап коюп, Өзгөнгө барабыз. Өзгөндөн чогуштан кайтканда кээде кеч кайтып калабыз. Ошондо үйдөн жолдошум күтүп алып, кайра жумуштан үйгө барабыз. Айлык маянабыз өтө аз. Ушу жаш кадрларды сактоо максатында айлыкты деле кичине көбөйтүп койсо болмок. Анан ушул мектебибиз бүтүп калса, билим сапаты жакшы болмок. Айыл апа менен болгон жолугушууда депутат Ааламга жол айылдан башталарын айтып, бардык окуучуларды изденүүгө чакырды. Бирок менин идеям ушул бир компьютердик класс болуп калсын дедим. 5 компьютер болсо дагы бул комплект. Анан балдар интернет болсо бул ошол компьютерге кирип окуңуздар, үйрөнүңүздөр. Силер үчүн алып келип атабыз. Ушул мектепте дагы жакшы ремонт болсо бул баары силер үчүн. Кышта үшүбөй, жайда ысыбай, жакшы жаркыраган мектепте билим алсаңыздар бул абдан маанилүү. Ал эми буга чейинки жолугушууда жергиликтүү эл депутатка Куршап айылындагы Ысмайыл Бектемиров атындагы 1967 жылы пайдаланууга берилген мектеп ушул кезге чейин оңдоп түзөөдөн өткөрүлбөй эскилиги жеткенин айтышкан. Бул ирет депутат Аида Касымалиева аталган мектеп быйыл республикалык бюджеттин капиталдык салымдар беренеси боюнча курула турган объектилердин тизмесине кирип ремонт жасаларын маалымдады. Окуу процессине дагы таасир этет. Көрөсүздөр го, ремонт бүткөндөн кийин окуу процесси дагы жакшы жыла баштайт. Ар кандай иш чараларды өткөрсөңөр болот, конференция өткөрсөңөр болот. Муну менен катар ат аталган мектепке 6 компьютер, 1 принтер тапшырды. Мектептин үстүнөн баштап полуна чейин алмаштырылыш керек. Суммасы 32 миллионго эсептеп беришти, 32 миллионго. Биз эми күтүп атабыз, эгер ошол 32 миллион толугу менен бөлүнгөн болсо, мектебибиз толук кандуу, имараты жаңыланып, биздин окуучулардын билим алышына
жакшы шарттар түзүлүп калат деп. Айрым мектептерде окуучулар көп, мектеп эске окуй турган класстар тартыш. Ал эми кээ бир мектептерде тескерисинче жаңы имарат, бирок окуучулар аз экенине биз дагы күбө болдук. Беш Абышкы айылындагы бул заңгыраган мектепте 47 гана окуучу бар. Андыктан жергиликтүүлөр жатак мектеп кылуу ниеттерин билдиришти. Бул жерде 47 бала окуп жаткан болсо, дагы бир 40 бала, 50 баланы кошуна айлардан чакырып, окуучулардын санын 100 жеткирип, анан ошол жатак мектепте бир жакшы бир шарт түзсөк. Ошол билим алганга көбүрөөк окуучулар да убактын бөлсө, мугалимдер да убактын бөлсө деген максатта. Кемчиликтен сырткары айыл жергесинде жетишкендиктер да карбын. Депутат Аида Касымалиева Кароол айыл өкмөтүндөгү бирдиктүү терезе системасынын ачылышына күбө болду. Жергиликтүүлөрдүн ырастоосунда буга чейин эл жөлөк пул, пенсия, жер маселеси, паспорт алуу боюнча ар кайсы мекеменин эшигин каккылап, кезек күтүү менен көп убакыт коротуп келишкен. Эгер Россияда комиссия кылып турасыз, үчүнмөн экинчи жолу келишиң. Азыр жалпы бир жерде маалымат алышат. Кайсы маселеси менен болсо дагы адистер отурат, ошол маселеси боюнча маалымат алса болот. Элдин элди тейлөгөнгө жеңилдик болгон. Анан мурда справкалар жазышчу эле кол мененчи. Азыр автоматташтырып база ичинде түзүлгөн келет. Биз азыр айыл программасы менен дагы иштеп атабыз. Депутаттын жардамы менен Кароол айыл аймагынын китепканасына улуттук тил комиссиясынан 100 жакын түрдүү жанрдагы китептер бекер бөлдүрүлүп белеке берилди. Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесине да отурулай. Белгилүү жазуучунун китептери, ал жөнүндө жазылган чыгармалар камтылган китептер дагы тапшырылды. Ошо Айтматовдун чыгармаларын биз кайра жайылталы, көбүрөөк окуйлу деп. Бул жерде Фазлидин Мухаммадиевдин Биздин Чыңгыз деген мындай публицистикалык чыгармалар бар экен. Сизге ошону тапшырып койсом. Улуу жеңиш күнүн утурлай эл өкүлү атамекендик согуштун ардагерлери менен оруктун катышуучуларын куттуктап, аларды сыйлап урматтоо менен бирге белектерди ыйгарды. Белгиле кетсек, депутат Аида Касымалиева Жалпакташ, Алчабашат, Өзгөн, Куршап айылдарынын жашоочулары менен жолукту.